2980 som төлөп жүргөн соо платасы бүгүнкү күндө кандай шартта түшпөсүн 14500'ге көтөрүлүптүр. Карапайым элдин азыр айылдан келип 14500 сомго полицияга жата албайт. Бул бир. Экинчиси страхованияда менен сизге эмес, биякта страхование боюнча, камсыздандыруу боюнча ким биякта убактымды? Сиз жооп берип коюңузчу. Мынакей ошол жерге нац госпиталга барсам, ошол жакта алдында тургандар ыйлап атат. Врачтар барып камсыздандырууну акчасын төлөп кел десе, алар төлөп келет экен, макул ошол жерден. Бирок ошончо убакыт, ошончо шарты жок. Ошол эле мезгилде ал камсыздандыруу 5 күндөн кийин гана күчүнө кирет экен. 5 күнгө чейин ал адам өлүп калабы же ошол чыгып кетеби? Ушул жактарын ойлонгон эмес сиздерби? Жооп берип коюсузбу сиз ошого? Саламатсызбы? Сиз туура айтып атасыз, биз быйыл ошону киргизгенбиз. Эгерде камсыздандырылган адамдар ооруканага жатам десе, анда ошол дарыланган акысын толук төлөшөт. 14000ге чейин чыгып кетти бүгүнкү чейин. Бирок ошол эгерде камсыздандыруу болсо эле, анда 830 сом эле төлөш керек болчу. Ошого чейин эми ооруканага жатканга чейин камсыздандыруу полисин алса болгону эле 1722 сом бир жылына. Бир жылга ошону эртерээк 5 күн эртерээк алып койсо, ошондо ооруканага 800 сом төлөп эле жатмак. Элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн эмне кылдыңар сиздер тараптан айтыңызчы? Макул, биз мыйзам март айында чыкты эле, ошол март айынан бери биз бүткүл Кыргызстан боюнча кыдырып чыктык. Ар бир оорукана менен, ар бир ошол райондордогу областтардын болгон деңгээлде эл менен жолугушканбыз. Азыр экинчи жолу кайра чыгып атабыз. Азыр мына чүйдү бүтүрдүк, эми этот ош тарапка барабыз. Ошон мен баары эми мындай кыскача сиздин баягы мен айтып аткан биякта жомокторуңузду уккум келбейт. Силер элге барып, силер карапайым эл менен жолукпай элесиздер. Силер жергиликтүү бийлик менен, больница менен, соцзащита менен жолугуп, аларга милдеттендирип коюп, кыласың кылбасаң жылдын жыйынтыгы менен силерге выговор беребиз дегенди өкмөт аркылуу, Через облусу администрация аркылуу кылдырып туруп гана өзүңөр отурасыздар. Эмне кылып отурасыздар? Элге жеткизгиле. Улуттук телерадио компаниялар эмне кылып атат? Радио эмне отурат? Фейсбук деген интернет булактары деген толтура азыр. Элге маалымат жетпей атат. Жетпеген үчүн бояка өлгөн аткан адамдын жанына келип туруп страхование дегенде каяка төлөөрүн билбей чуркап жүрүшөт ушул жерден. Силер ордуңарга отуруп алып, бияка жеткизип атабыз, эл менен жолугуп атабыз деп калп сөздөрүңөрдү айтпай эле койгула.